Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутман окушуга кечиңиздер менен. Бүгүн 27 сентябрь 2022 жыл, туугандар. Москва убактысы боюнча кечки 7:30 болду. Кезектеги унаабыз Kia Rio, 2015 жылкы, 1.4 механикада. Документи баардыгы таза. Кааласаңыздар, переоформление менен, кааласаңыздар, ушул ИПда турса болот дейт. Страховкасы жаңы эле жасалыптыр, ограничение менен жасалыптыр, туугандар, өзүңүздөрдү коштуруп аласыздар. Учурда жайкы дөңгөлөктө турат. Дөңгөлөктүн абалы жакшы, кышкы төрт дөңгөлөгүн кошо берет, туугандар. Комплектисинде төрт дөңгөлөгү бар экен. Весь историясы таза дейт. Өзүнүн цвети мокрый асфальт, туугандар, мынакей. Салону боюнча эки алдыңкы айнек электро көтөргүчтө. Так, пробег 366 миң болуп калыптыр, туугандар. Мындай монитор койдуруптур, каалагандай клиптерди көрсөңүздөр болот экен. Унааны да өзүңүздөр по факту көрөсүздөр. Өтө сонун жасалгалап айдаптыр ээси. Чехолдордун абалы жакшы. Мынакей, арткы айнек көтөргүчү механикалык түрдө экен. Так, детский креслосун кошо берет экен, лайтбокс экөөнүн. Заводской меткалары ордунда. Мынакей, арткы багаж чечилген эмес, туугандар. Мотору боюнча да көргөзө кетели, туугандар. Мотор жагы, туугандар, сол жак крылолор оң жак тарабы экен, оң жак тарабы чечилген эмес. Моторду бир сыйра жууп аласыздар. Сол жак тарабы да чечилген эмес, туугандар. Карап көрөсүздөр, жумушка даяр. 2015 жылкы, 1.4 механикада, страховкасы эми эле жасалган, туугандар. Өзүңүздөрдү коштуруп эле жумушка чыга бересиздер. Бирок историясы действительно таза экен, туугандар, эч бир жагы чечилген эмес, заводской меткалары да ордунда. Биз сиздер менен коштошобуз. Келерки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.